Мадумаров, соттун чечими саяси эмес мыйзамдык чечим болду. Бүтүн Кыргызстан саяси партиясынын борбордук шайлоо комиссиясынын чечимине каршы доо арызын канааттандырган сот чечимин партиянын лидери Адахан Мадумаров мыйзамдык чечим деп атады. Ал азаттыктын кабарчысынын сиздин оюңузча сотко бийлик аралаштыбы же жокпу деген суроосуна бул ишке бийлик аралашып же аралашпаганы тууралуу айта албайм. Бирок Бишкектин административдик сотун биздин доо арызды канааттандырган чечими мыйзамдуу чечим болгонун баса белгилеп айта алам деп жооп берди. БШК бүтүн Кыргызстан партиясын талапкер кылып каттады. Борбордук шайлоо комиссиясы бүтүн Кыргызстан саясий партиясын парламенттик шайлоого талапкер катары каттады. Мындай чечимин БШКнын 9 сентябрдагы кечки жыйынында кабыл алынды. Боршайкомдун төрайымы Нуржан Шайылдабекованын сөзүнө караганда, БШК Бишкектин административдик соту чыгарган чечимге каршы жогорку сот муктагына даттана алат. Бирок БШК партиянын ал шайлоонун белгиленген иш-чараларынан артта калбашы үчүн каттоого алды. 9 сентябрда Бишкектин административдик соту бүтүн Кыргызстан партиясынын БШКга каршы арызын канааттандырган. Жараян жүрүп жаткан убакта партиянын талапкерлери имараттын сыртына чогулуп соттун калыстыгын талап кылышты. БШК 3 сентябрдагы жыйынында бүтүн Кыргызстан талапкерлерин аныктоодо эреже бузган деп таап, каттоодон баш тарткан. Партия БШКнын мындай кадамын саясий чечим деп баалап сотко берген. Бул ак азаттык чекит оор. Кылыч Шанаев бүтүн Кыргызстан партиясынын тарапташтарына терең ыраазычылык. Саат 10:00 кечки саат 21:00 чейин тикесинен тик туруп колдоо көрсөткөн карапайым элге башты ийип таазим кылсаң аздык кылат. Элдин ишеними баарынан бийик. Кудай буйруса биздин партия парламентке барып калса элдин көйгөйлөрүн көтөргөн чыныгы элдик партия болот. Эгерде парламент босогосун аттанары менен теңирден тескери сүйлөп бийлик жакка актаса бүгүнкүдөй ызы чуу менен алып түшөбүз. Партия кудай буйруса уят кылбай эч кандай акчага мындай ишенимди сатып ала албайсыңар. Чыныгы элдик партия экенине эми точно ишендим. Чын жүрөк оту менен гана колдогон кишилер аягына чейин турат. Так что бүтүнчүлөр элдин ишенимин баарынан бийик коет. Алга бүтүн Кыргызстан. Генерал Субаналиев бар үчүн бүтүн Кыргызстан соттон уттубу. Аламанга аттанган партиялардын атаандаштыгы чегинен чыгып баратат. Дал ушундай шартта бүтүн Кыргызстан шайлоого катышууга сот тарабынан укук алды. Булар протесттик электоратка таянышары белгилүү. Бирок элдин шары менен шайлоочуларын акчага сатып алып кетишсе кантишет. Кылчайнашкан күрөш али алдыда окшойт. Эң башкысы бүтүн Кыргызстан партиясынан жогорку кеңешке Өмүрбек Субаналиев талапкер болгону үчүн бийлик айбыгып, мыйзамдуу талаада туура чечилген канкууланды. Буга чейин Адахан Мадумаров шайлоолордон утулуп келген, иш жүзүндө көчөгө эл чыгара алчу эмес. Комиссар Катани турганда дуу алышып, күрөшүүнүн жаңы үлгүлөрүнө чыгышты окшойт. Мындан ары бүтүнчүлөр виртуалдык жеңишке магдырабай, оппозициялык маанайда пикирлерин курчутуп, эл менен тереңдеп иштешүүгө бара алышса гана үмүт бар. Ал болбосо абал чатак, учурда каршылык көрсөтө алышса гана ийгиликке жете алышат. Булак Азия Ньюс гезити. Каныкей, өлбөчүдөй болбой жаштарга жол бошоткула. Ырчык Каныкей учурдагы саясий кырдаалга өзүнүн жеке пикирин билдирип, азыркы маалда креслосун кучактап олтурган атка минерлерди жемеге алды. Заманымда канча адам көрдүм, бардыгы идеал эмес. Жок, кынтык издебейм. Жамандык издеген адамдын өзү жаман. Тек гана байкаганым паракордук. Адамдын өзүндө жашаган калыстык ар дайым өзү менен кала берет. Ал эми башка сапаттын ээлери аны жумушунда жана жашоосунда сөзсүз колдонушат. Ушул ыплас нерселерди көргөндө кейин өзүм үчүн эмес, ансыз деле өз өмүрүм өз колумда. Ошол эски акебай, жакебай деген система менен үстөмдүк үстүндө өтүп жаткан пас, маскара, кыянаттык колдонулган тепкичтен түшпөгөн адамдар үчүн. Жашоо бир гана жолу келет, бирок бир келген өмүрдө өлбөчүдөй болуп, креслосун кучактап алып жаштарга жол ачпаган аксакалдар ааламга жол ачмак турсун, өздөрүн тозокко кептеп жатканын түшүнүшпөйт. Ошондон улам жаштар жашоо жалган деп кол шилтеп эч нерсеге ишенишпейт. Ишеничти кетирбегиле, о айланайын адамзат, деди Каныкей. Бул ак кадам медиа чекит кейжи. Саясий серепчи. Президенттик башкарууну жоюуну убадалап жаткан партиялар аны иш жүзүнө ашыра албайт.
саяси партиялар шайлоо алдындагы жарыш учурунда өз максаттарына жетүү үчүн кийин аткара албай турган популисттик убадаларды беришет. Бул тууралуу биринчи радионун түз эфиринде саясий серепчи Орозбек Молдалиев билдирди. Анын айтымында айрым партиялар эгер алар шайланса, парламентке келгенден кийин президенттик башкарууну жоё тургандыгын айтып жатышат. Бирок ал бир партиянын ыйгарым укугу эмес, ал үчүн конституцияга өзгөртүү киргизүү жана башка нерселер керек. Бул айрым партиялар өз максаттарына жетүү үчүн кийин аткара албай турган убадаларды берип жатканын билдирет, деди ал. Ал белгилегендей, мындай нерселер Кыргызстанда гана болгон жок. Дүйнөнүн бардык жеринде популисттер алдыга чыгып жатышат, эл аларга ишенип, артынан ээрчип жатат, дейт ал. Булак кабар агенттиги. Бакыт Бакетаев: элди толкундоого үндөгөндөр жазаланат, бийлик куралдуу күч колдонот. Айрым партия лидерлеринин жана алардын тарапташтарынын баамында парламенттик шайлоодон кийин өлкөдө эди толкундоолор орун алышы мүмкүн. Бирок саясат талдоочу Бакыт Бакетаев эл кайсы бир лидердин айткандарына ишенип, алардын артынан ээрчибей турганына токтолду. Айрым саясатчылар эмнеден эле шайлоо таза өтпөй турганын белгилеп, 4-октябрдан кийин нааразычылык акциялары күчөй турганын айтышууда. Бул боюнча сизде кандай божомолдор бар? Лев Николаевич Гумилев деген жалпы Орто Азиядагы абалды изилдеген илимпоз бар. Анын графиги боюнча Кыргызстан 3 революциядан өттү. Ошол Гумилевтун теориясынын негизинде бизде дагы бир жолу төңкөрүш болушу мүмкүн эмес. Элдин массалык түрдө нааразычылык акцияларга чыгуусуна бери дегенде 20 жыл керектелет экен. Тагыраагы жарандардын жашоосу жакшы жакка өзгөрбөй, бийликтегилер карапайым калкка кам көрбөсө, төңкөрүш кайталанышы ыктымал. Тилекке каршы биздин кээ бир саясатчыларыбыз түштөрүндө элдин толкуганын, талаптоноочулукка барып жаткандарын көрүп жатышат. Бирок эл азыр андайга барбайт, себеби буларга ишенбей калган. Басымдуусу буга чейин чоң-чоң убадаларды беришкен, бирок аны аткарышкан жок. Кыйратабыз дегендердин асты 2-3 ирет кызматка дайындалып, партиялар парламентке келишти. Өзгөрүү болгон жок. Кыргызстанда, Беларуска да салыштырып жиберишти. Беларус мындайды башынан биринчи ирет кечирип жатат. Баары бир шайлоодон утулгандар акцияларга чыгышы мүмкүн да. Бийликке революция керек эмес. Аларда бир гана максат бар: стабилдүүлүк. Туруктуулук маанилүү болгондуктан элди толкундоого үндөгөндөр чакырык таштагандар статусуна, билимине, эл арасындагы аброюна карабастан жазаланат. Бийликте курал да, күч да бар. Муну колдонушу толук мүмкүн. Ошондуктан революция жасайбыз деген романтик саясатчылар мамлекеттик төңкөрүш жасоого аракет жасады деген мыйзамдын негизинде катуу жазаланып, ал тургай камалып да кетиши ыктымал. Анын үстүнө акыркы 6 жылдан бери кайсы бир саясатчынын боштондугун талап кылган нааразычылык акциялардан майнап чыкпаганын көрүп турабыз. Айрымдар элди өзүнө тартууга аракет кылышып, аша чапкан учурларга ыкташып, айрыкча шайлоо алдында бир балеге азгырылышат. Менимче алардын кээ бирине азыртан эле статьялар даярдалып калган. Албетте, коомчулукта лидерлердин курч сөздөрүн колдогондор бар. Бирок социалдык тармактарда лайк баскандарды гана болбосо, алар үчүн көчөгө чыгышпайт. Сиз ошондо кээ бир партия лидерлери камалып кетиши мүмкүн деп жатасыз да. Ооба, сөздү иргеп сүйлөгөн жакшы болот. Айрым партия лидерлери съезден эле ачуу сөздөрдү айтып башташпадыбы? Мисалы, тигил ууру, бул ууру деген кептер козголду. Бирок мындай айыптоолорго жооп бериш керек да. Кимдир бирөөнү коррупционер же каракчы деп айыптоодон мурун анда факт болушу шарт. Мыйзамда жалган жалаа жапты деген статья бар. Далили жок сүйлөгөндөргө ири көлөмдө айып пул салынат. Ал эми мамлекеттүүлүккө коркунуч жараткандар камалып кетиши мүмкүн. Булак Азия Ньюс гезити.